Assalamu alaikum tuğanlar. Amansızdarбы? Videomuzda 20 günden beri tartışar elek biz. Бұл малдарды байлағанымызға бүгін 20 gün болды бұйырса. Туғандар, бірден лайкты басыңыздар. Туғандар, қолдау ретінде лайктан басып, комментарийге машалла деп жазып бұйырса. Ушин биздин Байкеж каналга сөз катталыңыздар, сиздерге ар дайым кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. 20 күндө кандай результат болду, чогуу көрөбүз буюрса. Мына туугандар. Мына биринчи уюбуз. Өзгөрүш барбы, жокпу комментарийге жазыңыздар. 20 күндүк результат буюрса. Булар бардыгы кысыр уйлар. Экини бирди тууган уйлар. Мынанын ордуна бир картаңыраак уюбуз бар эле, onu сатып, мына ушундай саан үй кылып койдук. Турпа ургачы 90 миңге алынды. 3-чү баласы экен. 6-7 сүтү бар. Саар кеч. Мына туугандар. Грант суу чыгып атат. Азыр кечки жемин берейилде, ошого сиздерге буюрса 20 күндүк результатты чыгарып коелу деп тартып чыгардык. Саат 7 болду, азыр кечки жемин жейт. Мынау экөөбү 3 килограммдан 6 килограмм жем жеп атат саар кеч. Ал эми мынау ала менен ошо наркы биринчи уй 3,5 килограммдан жеп атат. 3,5 килограммдан саар кеч 7 килограмм. Кебек, арпа, жүгөрү, будай төртөөнү аралаштырып. Чөптөрү мына бак чөптү саар жейт азмаздан. Абетте мына ошогон адырдын чөбүн жейт. Жарым пресс жейт абетте бешөөбү. Кечке маал мына бир саман прессти жарымын кечке маал жейт. Ошондо мындай айтканда бир күндө бешөөбү бир пресс жеп атат. Бир пресстен аз-маз өтүп атат. Эми бул мына уюбуз багылбай эле, бул дыйканский кылып эле багылып атат. Буну өзүбүз саап ичип эле, саар кеч бул 5 килограмм жем жеп атат бул. Комментарийге жазыңыздар. Өзгөрүш барбы, жокпу туугандар? Бүгүн число 16 апрель 2025 жыл. Өткөндө комментарийге жазыптыр, астындагы не деп. Бул апилке. Асты баягы суу улай болуп кеткенде куруктап койгонго. Апилкелерибиз. Мына торпок. Анча-мынча жем отказ кылып калтат. Көбүрөөк жеген күндөрү. Ага акмай анан баягы сууду чык кылып берип койтам анча-мынча. Анан кече ошол отказ кылып калганда мына бол бар экен. Настойка деген. Мына ушуну кичине суусуна кошуп эле берип койтам. 50 граммдан. Бул дагы жакшы экен. Мына кече 2-3 күн мурун жем жебей калды эле. Кече берсем, жакшы кайра бүгүн жеп баштады буюрса. Уже жемдерин бердик. Бул 3,5 килограмм. Бул эми өзүбүздүн саан уй. Азыр уже саап бүттүк. Турпогун эмесип койдук. Бул 3,5 килограмм, машалла. Бул экөө 3 килограммдан 6 килограмм жем жейт. Анча-мынча жем отказ кылып калтат. Көп жылдан бери багып жүргөн тажрыйбасы көп агалар. Дагы кандай мисалы дарыбы же суусуна кошуп берчү дагы эмнелери бар башка. Билгендер комментарийге жазыңыздар. Анан ушул буюрса şu 20 gündük результат. Биринчи келгенде
Öte arık ele. Hazır buje biraz okşayışıp kaldı. Gelgende arık uylarlı. Kaşıp otağız tarak menen. Bir günde bir jol olsa dağı kaşıp degendey. Kommentarga maşallah dep жазып, ушул биздин Байкелич каналына сөз катталыңыздар. Сиздерге кызыктуу, пайдалуу видеолорду, мал базарларды, курстарды, ушу элге пайдасы тие турган видеолорду буйруса биз иншалла чыгарып турабыз. Таразыга мындай тартып, зерикпей берип атабыз. Бул жер 10 малга места ылайыкташтырылган. Азыр эми биз мына 5-өн жерде алыс кылып эле байлап койгонбуз. Бул жактан күн тиет. Бул жер пленканы күн ысыган сайын аны рейканы пасайтып түшүп кетебиз. Азыр машалла баары жакшы буйруса. Баарыңыздардын ушундай сарайыңыздар мал койго толо толсун тугандар, баарыңыздарга насип кылсын. Комментарийге жакшы ниетте жазып коюңуздар буйруса. Бул жерден ошол чөп, бул жакта дагы жарым ачып койдук. Бул адырдын саманы, буну кечип берип атабыз жемден кийин. Битине каршы имермектерди бердик. Азыр эми Кудайга шүгүр бардыгын жем жештери жакшы. Анча-мынча отказ кылып калтат. Эми мындай жарымын жеп, анан ошо анча-мынча суу пууларына кошуп берчүлөрүн кошуп берип атабыз дегендей. Эми биз дагы жаңы үйрөнчүкпүз. Биз эми баштадык буйруса. Аракет кыла берели буйруса. Аракет кылса Алла берет дегендей. Иншалла аракетти жасайбыз буйруса. Биз себебин жасасак Алла берет иншалла. Мына алабыз буйруса жетилүү эле калды. Бул өзү негизи ушундай эттүү алган элек. Дагы бул бир 10 күндө болуп калат буйруса, касапка кетет. Мына турпок жырга бейим атат. Туугандар, мына ушул жак Каракой деген жайлоо. Каракой жайлообуз. Погода сонун болуп калды туугандар. Жамгыр жаап, айлана жап-жашыл дегендей. Астында ушул куру калыш үчүн апилкеден салып атабыз. Куруктап турат, уттура саар кеч. Мына сан уюбуз уже көккө чыкты. Эми көккө чыкса дагы саар кеч 2 килограммдан 2,5 килограмм, 4 кило, 5 килограмм жем берип коюп атабыз. Буйруса мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз дагы. Дагы 1 айдан кийин иншалла дагы видеобузду чыгарабыз. Аны акыркы видеобузда ошол канчага алынды, канча расход болду, мисалы канча пайда калды, ошолорду буйруса иншалла акырында сонун кылып чыгарабыз. Алла разы болсун баарыңыздарга ушундай букаларды, уйларды, койлорду бакканга баарыңыздарга насип кылсын.